Тарыел 6-чы класта окуйт. Ал Орто Боз айылындагы Жолдошбай Момунов атындагы орто мектебинин алдыңкы окуучусу. Сабактагы ийгиликтери менен катар мектептеги коомдук иштерге да активдүү катышып келет. Айтымында анын мындай дилгирлигине дал ушул мектепти аяктаган атактуу инсандар себепчи. Андыктан алдагы айылынын атын алыска таанытууну кыялданат жана билимдин алтын уясы менен сыймыктанат. Мен бул мектепке окуганыма сыймыктанам. Бул мектепте Салмат Садыкова, Аппа Жайнаков, Маматай Балаев, Тургунбай Садыков ошолор окуп кеткен. Мен да ошолорго окшоп Кыргызстанга өз салымымды кошом деп ишенем. Бул окуучубуздун чоң атасы дагы мугалим болгон. Баба Габаров Бабагай деген ушул мектепке 40 жыл математик мугалим болуп иштеген. Бул биздин мектепте чыккан инсандардын баардыгын ушул агай окуткан, ушул тарыйелүү окуучубуз дагы келечекте Кыргызстанга өз салымын кошкон мыкты окуучулардан чыгат деген ишенчтебиз. Кыргызстандын жүзү болгон инсандар билим алган бул мектеп 60-жылдары салынган. Эскилиги жетип, окуучулар мектепке батпай көйгөй жаралган. Мындан улам айыл эли мугалимдер жамааты да бир канча жолу тийиштүү жактарга кайрылып келген. Быйыл гана чек арада жашаган айыл элинен көптөн күткөн мүдөөсү орундалып, жаңы окуу жылына 150 орунду билим уясы ачылды. Элибиз ушул мектепти мамлекетибиз салып бергендигине биз кубанычыбызга чек жок. Биздин балдарыбыз ушул мектептен билим алып, элге кереги тийген инсандардан чыкса деп тилейбиз. Мектептин курулушу 2019 жылы башталган, бирок ортодо токтоп калып, бүтпөй калган. Өлкө башчысы тарабынан чек ара айылдарына өзгөчө көңүл буруу тапшырмасы коюлганы, курулуш кайрадан жанданып, мектеп толугу менен бүткөрүлдү. Эки кабаттан турган бул жаңы имарат заманбап шарттар менен камсыздалып, мурункудан айырмачылыгы кенен ашкана, спорт залы менен салынып, ичине ысык суу тартылган. Биз бул заманбап мектепти көп жылдар бою ушул мектепте окуп калсак деген үмүт менен күттүк. Бизге заманбап мектеп аябай жакты. Мисалы, информатика канасы заманбап компьютерлер менен жабдылган. Ал эми биз мурда физкультура сабагыны сыртта өтчүбүз. Азыр спорт залы ачылып, жакшы окуп келе жатабыз. Азыр ушул жаңы мектепке келген окуучуларыбыз бардык эле маанайлары жарык, бардык окуучулардын психологиясы өзгөрүлүп, күлүп жайнап жаңы мектепке жаңы ийгиликтерди жаратабыз деп келүүдө. Жаңы билим уяларын заманбап шартта салуу боюнча талаптар коюлганы, окуучулардын билимге болгон кызыгуусу артып, мугалимдердин иштөөсүнө да мүмкүнчүлүктөр кеңейүүдө. Ага кошумча ааламдашуунун ыргагы менен быйыл Баткендеги 30 мектепке компьютерлер берилген жана интернет байланыштары тартылган. Бул да болсо билимдүү жаштарды тарбиялоого көрүлгөн камкордук. Максатбек Акылбеков, Абдирашид Саттаров, Ала Тоо 24, Баткен облусу.